ысык көлдө унаасы кар көчкү астында калган жаран куткарылды бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирет маалыматка ылайык күн мурун саат он жети нөль нөл чамасында каракол өңилчек жолунун сексен биринчи сексен экинчи чакырымдарында кар көчкү жүрүп бул аймакта бараткан унааны жолдон сайга сүрүп түшкөндүгү тууралуу маалымат түшкөн жерине ак суу райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн төрт офицери авариялык куткаруу унаасы менен жөнөтүлгөн